Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Делиев YouTube каналынын көрөрмандары, билимге кызыккан бардык жарандар! Бүгүн сиздер үчүн дагы бир конкурс жөнүндө кызыктуу маалыматты берип өтөбүз. Бул биз жарыялардан көргөн экинчи китеп конкурс болуп эсептелет. Бул дагы жаңы конкурс. Ар бириңиз катышып, жеңүүчү болуп, жакшы натыйжаларга жетсеңиз болот. Бүгүнкү китеп конкурс, бул толук маалыматтарды беребиз. Видеонун аягына чейин көрүңүз, албетте, сизге өз пайдасын берет. Аталган китеп конкурс, толук маалыматты беребиз азыр. Мына, «Бир адамдан бир китеп» долбоору аркылуу Китепкөй Чилистен сынагы жарыялайт. Сынакка 12 жаштан баштап Кыргызстандын бардык окурманы катыша алат. Бул конкурстун жалпы байге фонду 50 000 сомду түзөт экен. Кайсыл китептер аркылуу конкурс өткөрүлөт десеңиз, бул «Узак жол» жана «Жетилген курак» аталышындагы эки китеп аркылуу. Сынак эки китептин негизинде болот. 10-декабрь күнү саат 11:00дө онлайн форматта өткөрүлөт экен. Азыр дагы кошумча пайдалуу маалыматтарды берип өтөбүз конкурс боюнча. Бул жерде, мына, көрүшүңүз мүмкүн: китептер «Узак жол» китеби жана «Жетилген курак» китеби. Бул китептерди сиз китеп дүкөндөрүнөн же өзүңүз жашаган аймактан китеп дүкөндөрдөн сатып алсаңыз болот. Суроолор ушул китептер аркылуу берилет экен. Мен билген маалымат боюнча, 40 суроо онлайн тартипте берилип, сиз суроолорго онлайн тартипте жооп берет экенсиз. Жалпы байге фонду 50 000 сомду түзөт экен. Конкурска катышуу үчүн сиз ушул жерде жазылган номерлерге байланышка чыгып, каттоодон өтүшүңүз керек. Албетте, бул китептерди окуп чыгуу зарыл. Конкурс боюнча дагы кошумча маалыматтар сиз катталганыңыздан кийин группалар аркылуу дагы маалымат берилет экен. Мен азыр эми бул конкурс боюнча кыскача маалыматты Телеграм баракча аркылуу көчүрүп алдым, ошону сиздер менен бөлүшөйүн. Мына, укпадым дебеңиздер, бир гана сиздер үчүн «Бир адамдан бир китеп» долбоору Шам басма үйүнүн колдоосу менен жалпы республика боюнча Китепкөй Чилистен сынагын жарыялайт. Бул жолку сынак жапжаңы, сыясы кургай элек төмөнкү китептерден өтмөкчү. Биринчи, Төлөгөн Касымбековдун «Жетилген курак» китеби, экинчиси, Мукай Элебаевдин «Узак жол» китептери аркылуу. Жалпы байге фонду 50 000 сом. Эки китепке тең төмөндөгүдөй акчалай сыйлыктар ыйгарылат. Демек, эки китепке тең конкурс болот экен. Бир китепти окуп, каалаганыңыз китеп аркылуу, каалаган китебиңиз аркылуу конкурска катышсаңыз болот экен. Ошол китептин бирөөсү аркылуу, эгер билимиңиз күчтүү болсо, эки китеп аркылуу тең катышсаңыз болот. Биринчи орун үчүн 8000 сом, экинчи орун үчүн 5000 сом, үчүнчү орун үчүн 4000 сом, төртүнчү орун үчүн 2000 сом. Бул жалпы байге фонддор. Бешинчи орун 1000 сом. Андан сырткары ар бир жеңүүчүгө дипломдор жана баалуу белектер тапшырылат экен. Сынакка катталуу үчүн, албетте, 12 жаштан жогору болгонуңуз зарыл. Катышып, жакшы натыйжаларга ээ болсоңуз болот. Бул жерде телефон номерлер жайгаштырылган. Ошол телефон номерлерге байланышып, каттоодон өтүңүз. Китептерди алар дагы маалымат беришет. Кайсыл облустта жашасаңыз, кайсыл шаарда жашасаңыз, китептерди сатып алуу боюнча маалымат беришет. Ушулар аркылуу китептерди сатып алып, конкурска катышып, жакшы натыйжаларга жетсеңиз болот. Урматтуу достор, урматтуу билимге кызыккан баардык жарандар, биз дагы баардыгыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Менин оюмча, бул телефон номерлер сиздерге көрүндү. Эгер көрүнбөсө, мен оозеки айтып коеюн. Катталуу үчүн 0771 730 076, 0706 283 226. Ушул номерлерге байланышка чыгып. Конкурска катышыңыз. Китеп конкурсуна катышып, бул, албетте, бир эле акча жеңип албайсыз, сиз билим аласыз, тажрыйба аласыз, өзүңүздүн тарбиялык билимиңизди жогорулатасыз. Бул дагы сизге чоң салымын кошот. Биз ойлойбуз, бул конкурска дагы катышып, жакшы натыйжаларга жетесиз, бийиктиктерди багындырасыз. Эгерде биз бүгүнкү ушул конкурс боюнча берген маалыматыбыз сизге пайдалуу болгон болсо, биз абдан кубанычтабыз. Мындан кийин дагы ар кандай конкурстар боюнча маалымат жарыялап турабыз биз укканыбызды, көргөнүбүз боюнча. Эгерде бул видео сиздерге пайдалуу болгон болсо, лайк басып коюңуз, досторуңуз менен бөлүшүңүз, алар дагы катышып, ийгиликтерди багындырышсын. Албетте, комментарийге жазып коюңуз, кандай видеолорду күтөсүз. Комментарий аркылуу биз окуп, сиздин суроолоруңузга жооп берип, пайдалуу видеолорду даярдоого аракет жасайбыз. Урматтуу достор, баарыңыздарга ийгилик! Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин баардыгыңыздар менен коштошпойбуз. Албетте, ийгиликтерди каалайбыз баарыңыздарга. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин сак саламат жүрүңүздөр. Урматтоо менен, Элдор Делиев YouTube каналы командасы. Ийгилик!